Assalamu alaikum. Amansızlar be. Urmattuu bizdin. Tez Jariya kanalıbızdın kattalуучулары жана көрүүчүлөрү. Bugün Ош Шапалак базарындабыз. Күнгө карай жекшемби, 24-сентябрь. Жалпыңыздар менен биргеликте Матиздердин баасы кандай болуп атат бүгүнкү чыгарылышта? Терең азыр бул жактан сураштырып билип бергенге аракет кылабыз. Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3. Сүйүүчүлөрү болсо күтүп жүрсөңүздөр. Кеттик анда эмесе. Алгач кунаалардан баштай берели. Бир четтен кирип. Кана. Но Матизден баштайлычы. 2008 экен. Кыймыл акчынын көлөмү 08. Урдап келгенде эле качып кетти го. Телефон номерлерин жакшырап көргөзүп коём да. Чалып байланышасыздар. Сизденби? Сизденби? Ички салонун көргөзүп кетейин ана. Электропакет экен. Кондиционер бар, гидравлика. Баасы канча болот эми мунун? 250. Болушу ошолбу? 220 миң көрөт экен. Матиз эки мына. Өзбекстан. Өзбекстан экен. Көрдүңүздөр э? Жакса байланышып аласыздар. Биз кийинки Матиздердин да баасын сурайлычы. Кандай болот экен? Ноолагыбыздын сурайлычы. Кызыл түстө. 2008. 1 кыймыл атышын көлөмү. Салам алейкум ага. Баасы канча болот экен Матиздин? Электропакет экен а? Кондиционер бар. АС деп жазылып турат, анын жерде бар экен, жок экен. Жок экен а? Гидравлика бар. Баасы канча дедиңиз? 280 миң. Кемиң бар а? 280 миң дейт. Кеми бар экен. Көрүңүздөр. Кийинки унааларга да өтөлү. Матиз канча экен? Бул деле 2. Көрөлү. 13. 08. Телефон номерлер турат бул жакта. Иштейт а? Чалса. Простой. Кондиционер жок ошойт а? Гидравлика дагы жок. Баасы канча болот эми мунун? Казандары тазабы? 225 миңде таштарбы? Канчага сурашты? 192. Демек сиздер да сураңыздар. Жакшыраак сурасаңыздар берет агаларыбыз а. Ийгиликтер болсун. Нолого сунда тартага кетели. Канча? 2003 экен жылы. 08 экен. Телефон номерлери турат. 180 миң. Мына тарс дегенде эле 180 миң деди го мына агабыз. Ичи электропакет экен. Салам алейкум. Жаксызбы? Кондиционер бар. Кондиционер эми иштеткөрүлөт. Анысы иштетебизби? Эми бизде кээде иштетет, кээде иштетпейт дебиз. Гидравлика. Боло турган баасы канча дедиңиз ушунда? Боло турган баасы ала турган адам болсо нормально түшүп берем. 150 миңге чейин түшүп берем. Ала турган болсо 150 миңге чейин түшүп берем деди мына агабыздын эркекче сөзү экен э. Байланышасыздар. Биз кийинки Матиздерге өтөлү. Мына өзгөчө светтегини тартып кетейинчи. Жыркырап эле турат көзүнчө. 2006 сары светтегини. 260 миң дейт. 08 экен. Булар Өзбекстан. 2006дан жогорусу Өзбекстан билесиздер э. Ичи дагы аябагандай сонун жасап алып койдум мындай. Электропакет, кондиционери жокпу барбы билбедим. Көрүнбөйт экен. Сиздердеби? Кондиционер менен эме барбы? Гидравликасы. Баасы канча болот боло турган? Түшүп бересиздерби 260дан? Азмас кеми бар дейт. Көрүңүздөр. Жакшы аласыздар. 2009 08. Пробег 80 миң дейт. Охо. 230 миң экен баасы. Гидравлика, кондиционер. Гидравлика бар, кондиционер жок. Мына ошо агабызга ошо эле тактага айтып койсом мындай мындай деп. Электропакет экен. Байланышыңыздар. Дагы карайлы. Матиз бе? Тиколорду отдельно тартабыз. Болду азыр. Матиздерден Матиз 3-төрдү карайлычы. А мына ал жерден бир Матиз 3 бар экен. Ооба, TikTok көрүп атат окшойт. Ассалам алейкум ооба, кандайсыз? Оом сакалдуу кичкен. Жакшысызбы? Амансызбы? Жакшы жүрөсүзбү? Олтуруп турбаңыз. 2008 экен жылы. 08. Матиз 3. Мына. Оо, Матиз 3 алып түшүптүр да, Chevrolet. Электропакет, кондиционер, гидравлика.
Kaysi biri var ava? Гидравлике бар. Электропакет экен, а? Буасын канчада отасыз бу? 260 лерде. 260? 360. Ой, ава. Мен өзүм эле алып кетейин деп эдим. 360 деп. Э, мейли. Азмас кен. Жаңыл баш жак мүдүрлөс тек болуп кетет. 360 деп аттыр. Арзаныраак кылып алып кетиңиздер. Арзан экен. Матиз 3. Көрдүңүздөрбү? Жакты. Абабызга акча керек экен. Дагы бир Матиз 3. 08. Кайсы жылы чыгарылганын жазбаптыр телефон номерин. Кайсы жылкы? 2008. Бу баасы канча болот бунун? Баасы 370 деп атыптыр. Электропакет экен. Көрүңүздөр. Жакса байланышса аласыздар. Байланышып көрүңүздөр. Могу телефон номерлерге. Бул жактан дагы Матиздерди көрөлү. Корея 2004. Корея билесиздер кичине кымбатыраак болот. Чочубаңыздар. Ассалам алейкум. Жақсы баға. Бағасы қанша? Электропакет екен. 290 мың дейді. Автомат коробка. Гидравлика контейнер бар. Полный бар. Бола тұрған қанша болды бағасы? Жақсы неметіп түшіп беремін дейді. Көріңіздер. Қайсы канал болсын? Тез жария. Бұл жақта көрелі. 2009 екен жылы. Қимылдатқыштың көлемі 1. 8 литр расход қылады дейді. Телефон номерлери турат. Көрөсүздөр. Коробка механика. Электропакет. Артындагы вести. Вести экен. Консейнер, гидравлика бар. Баасы канча болот? 300 миң кеми бар. 300 миң кеми бар дейт. Көрдүңүздөрбү? Айтсам таң каласыздар. Ишенбейсиздер. Мына ага мишенден азыр. Көрдүңүздөр э? Карап секин кетеребиз. Эгерде жага турган болсо телефон номерлерин көргөзүп кеттим. Байланышып аласыздар. Бул жактардан карайлы дагы. Мунда карайлычы. 2001. 180 миң дейт. Арзан экен. Ассалам алейкум. Сизди тартпайм. Электропакет экен. Ассалам алейкум. Жакшы бага. Боло турган баасы канча болот ага? 150 деп албам. 170. Электропакет. Консейнерчи бар экен. Гидравлика бар экен. 170 дейт, арзан экен. Жакты. Кичин тарта турган болсо, мээси дагы тартылып калат экен, көрдүңүздөр э? Жакса байланыша ала бересиздер. Но Матиз 3 окшойт. Кана, Матиз 3 экен. Российский номер экен э? А, мы Спарк па? Спарк па? Мейли окшош болсо тарта беребиз. 2006. Кыймылдаткычтын көлөмү 1. Телефон номерлери турат. Электропакет экен, а? Коробка механика. Ашага топ деп мана жерде. Йо, буасы канча экен мунун? 400 кеми бар. Chevrolet Spark экен, а? 420? Кеми бар, 400 кеми бар. 400 кеми бар, а? GT-с дейли экен, а, буасы, а? Европа, айырбашлар бар. Европа дейт. Мана, электропакет. Электропакет экен. Көрдүңүздөр, жакса байланышып аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир Матиз. Көрдүңүздөр, баасы жакса аласыздар. 2007 08 телефон номерлери жазылып турат. Байланышып аласыздар. Бирокта моторун дагы ачпай туруп көрсөңүздөр болот. Консейнер электропакет. Электропакет экен, а? Консейнери бар экен. Гидравликасычы? Гидравлика бар. Баасы канча болот? Баасы 250 кеми бар. 250 миң кеми бар экен. Көрүңүздөр. Мына баасын айтты. Жакса чалып аласыздар. Такси-паксиге чыккан эмес экен, а? Жакшы экен. Тартчы биздикин тартчы деп ага айтып аткан агабызды тарталчы мына. 2001 08. 5-6 литр расход кылат дейт. Салонун көргөзүп коеюн мында. Электропакет экен, консейнери бар экен, гидравликасы барбы жокпу ага? Бардыгы бар дейт. Эми баасы канча болот эми боло турган? 200. 100 000 деп атам деп албаңыз сиз. Кичине сүйүндүрүп. 1 миллионду меникинен алысыраак коебуз. Арзан. Неге? Алба коебуз сиздик. Бул жакта агаларыбыз тамашалайт. Боло турганы канча? Кеми бар 200. Кеми бар дейт 200 000 экен. Көрүңүздөр. Жакса аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Матизди карап көрүңүздөр. Коробка механика 2006 08. Телефон номерлери жазылып турат. Баасын сүйлөшөбүз деп койуптур, бирок бул жактан сурасам айтты азыр, баасын айтып берем сиздерге. 230 деп атат.
Kıskaç abzor olup keteyin. Elektropaketler var. Kondisyoner dağı var. Avala ayağanday mıktı. Sonun. Jakşı dese olot. Гидравликасы да бар. 200 000ге берет экен баасын. Арзан айтып атат. Алып коюңуздар. Мен өзүм дагы списание кылып, жанатан бери айдап, алжак пулжак кылып көрдүм. Мыкты деңгээлде экен. Матисон экен. Алып койсоңуздар өкүнбөйсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Сон матис. 200 000ге нак төлөңүздөр да алып кетериңиздер. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн 24 сентябрга карата чыгарылышта. Жекшемби күндүкү Матиздерде жинтиктап жатам. Жалпыңыздарга матиздердин бааларын билип бергенге аракет кылдым. Андыктан биздин каналга дагы да катталы элек болсоңуздар, катталыңыздар. Мага жакты белгисин калтырып, жакшы комментарийлерден жазып кетиңиздер. Кайсы унаалар тарталы дагы? Эмнелер тартып чыгаралы? Кошумчалап айта кетиңиздер. Тез жария каналы болду сиздер менен. Дагы бир жолу ассалому алейкум.